Beşten 90 жылдык мааракеси расмий түрдө өтөлөк. Буюрса өздөрү турабыз, өтөт. Ал эми жанагы ошо туулган күнүндө кандайдыр бир иш-чараларды белгилеп коюш. Бул сөзсүз түрдө өкмөттүн милдети болуш керек. Тилекке каршы кишилердин ким экендигине жараша мамиле болуп атпайбы. Бул уят маселе. Ошол туулган күнүндө биз чоң бир мамлекеттик деңгээлдеги бир иш-чараны уюштуруп кое туруп, анан 90 жылдыгы мындайча айтканда ошо быйылкы жыл 90 жылдыгы белгиленди деп жарыя салып коюп, белгилей берсе болмок, бирок тилекке каршы аны түшүнгөн киши жок да. Кишинин киши экендигинин баркын билген киши жок. Себеп кишинин баркын билиш үчүн ошол кишиге тең болуш керек, тете болуш керек. Бирок андай маселе жок да бүгүнкү күндө. Бүгүн башка баалуулуктар болуп калган. Мен өткөндө ушул эстеликтин алдында бир сөз айттым. Бул сый-урматтар Абсамат Масаличке бир жака кажети жок. Бир тыйын чалып кажети жок. Бул тирүүлөргө керек. Бул бүгүнкүлөргө керек, бүгүнкү жаштарга керек, бүгүнкү кызматкерлерге керек. Үлгү болуш керек. Абсамат Масалиевдин 90 жылына байланыштуу иш-чара 2 күндө өттү. Биз деле рух байланыдык. Биздин маданият министринин алдында аянтчада өткөрүштү. Мен оюмча мындай кишилерди сөз бакташыш керек. Биз бактасак анан кийинки биздин муундарга биздин калтырган сабагыбыз болот. Бул киши бирөө жагабы жакпайбы, ар бир убагында тарыхта калган киши. ЦК Компартия Кыргызстанын биринчи секретары болуп иштеген. Бул киши депутат болуп иштеген депутат болуп легендарлуу парламентте. Анан жалпы бул Кыргызстан өнүгүшүндө салым кошкон кишилердин бирден бири. Ошондуктан мен эске алсаңыз сөйлөштүм, эмнеге мындай көп укпай калды, эмне мындай каршы өтүп калды десем айтты, эми дагы өткөрүш керек. Мен да күттүм эле дейт. Өкмөттөн, маданият министрлигинен жогорку деңгээлде өтөт деп. Бирок дагы эле өткөрүш керек деп айтты. Демек, ушул жылдан мүмкүн планда бардыр. Жогорку деңгээлде өткөрүш керек. Негизи эле жогорку деңгээлде өтпөй калганына анын уулунун оппозициялык партияда болгонунан эмеспи? Жок, эми уулунун мындай ойлогондо эч кандай тиешеси жок. Ал киши уулу төрөлектеде Кыргызстанга салым кошкон. Уулу менен эч кандай байланыш кереги жок. Мен ойлойм, өкмөт дагы эстеп, мүмкүн ушул жылдын ичинде өткөрүш керек деп. Абсамат Масалиев, мен ойлойт элем, көрүнүктүү залкар инсандардын бири. Бул талашсыз нерсе. Өзүнүн тазалыгы, ачыктыгы, ишке берилгендиги, мамлекетти сүйгөндүгү тарабынан азыркы өсүп келип аткан жаш саясатчыларга дагы көрүнөт. Ошол убактагы Абсамат Масалиев, Турдохон Субалиев, аларга чейинки Исхак Разаков, бул мен ойлойт элем Кыргыздын мамлекеттик тарыхында жакшы ат менен баракчаларында калган инсандар. Ошон үчүн менин пикиримде мындай көрүнүктүү инсандардын мамлекеттик деңгээлдеги чоң ишмерлердин эскерүү иш-чаралары дагы мүмкүн болушунча республикалык деңгээлде терең маани берилүү менен жакшы коомчулукка чагылдыруу менен өткөрүлсө мен тилектеш болот. Сөзсүз түрдө бул Абсамат Масалиевич бул Кыргыз Республикасына, Кыргыз мамлекетине өтө чоң салым кошкон, мамлекетти башкарган инсан катары мамлекеттик деңгээлде чоң бир иш-чара болуш керек деп Масштабтуу. Жеке пикирим, масштабтуу иш-чара болуш керек сөзсүз түрдө. Анан бул бизден кийинки муундарыбызга, бизден кийинки жаштарыбызга үлгү боло турган адамдар да ушунчалык бир башкарууда өтө бир жөнөкөйлүк, ушунчалык бир тазалыкты көрсөткөн инсан катары мен абдан сыйлайм. Ошондуктан
өтө чоң деңгээлде өтө турган иш чара болчу да мен бул жеке пикирим. Биринчиден айтарым, мен 2000-2005-те ушунчалык ушул Абсамалик Масалич менен чогуу мен коллега болуп калдым. Парламентте чогуу депутат болуп калдык. Анан бул чын эле бир кандай десем, андан кийинки президенттерди карасаңар, гезитке жазсак эле миллиард деген акча депчи. Бул менин оюмча эң акыркы президент жөн эле бир машинеси менен, бир дачасы менен, бир квартирасы менен кеткен адам, демек таза кетти. Андан кийинки президенттерди эми бүгүнкүнү айтпай эле коелу, баягы срогу бүтүрөк, бирок мурункуларды карасаңар баары бир жаман нерсе менен кетти да. Ошол үчүн менин оюмча бул кишини дайыма эстеп жүрүшүбүз керек. Тилекке каршы убагында бир 2-3 голос менен президент болбой калган. Эгерде ошондо президент Абсамат Масалич болгондо Акаевдин ордуна, тарых такыр башкача болмок. Биздин экономикабыз ордунда турмак, колхоз совхоздорду тараттырмак эмес. Бүгүн Белоруссиядан кем эмес, экономикасы андан кем эмес болмок. Тилекке каршы ушундай болуп калган экен. Ошол үчүн менин оюмча бул кишини унутпашыбыз керек. 90 жылдыгы кандай деңгээлде белгиленди? 90 жылдыгы менин оюмча бул киши баягы андан өйдөрөөк эми мамлекеттин деңгээлинде өткөрсөк болмок. Эми карабайсыздарбы, мындай аты чыкпаган бир эми анчалык деле Кыргызстанга таасири тийбеген адамдар деле майрамдатып атат. Ошол үчүн бул кишини менин оюмча өйдөрөөк мындай Кыргызстан деңгээлинде өткөрсө болмок.